Нормально, нормально. Курдак алып келчи, бир аддушу мына курдактан болсо алып келчи, нормально курдактан мындай. Андан кийин чайдан мына келтирчи бирде, ушундай капкара кылып салып туруп, бирде алып келчи чайдан бирде. Салат керек жок, э? Салат палаттар кызыктырбайт. Болду, э? Болду, давай, бара берсең болот. А эме заказдарыңызды окуп берип коеюн. Кана окучу. Окуп берейин, э? Не, бардык тамактарың бар да, э? Бар болсо мына нормальный тамактарыңа келтирчи, мына курдактын тамактарың барбы? Анан мына капкара кылып бир чайник чай келтирчи бирди. А болду, саат палаттарын кызыктырбайт. Болуп байке ушундай? Базар жок, базар жок. Эмне турасың бул жерде, далдырап зоопаркка келген кишиди алып келбейсиңби эртерээк мындай?